Кармап туруп, тартып. Таян участкасында деп берилген да. Бирок чындыгында Таян участкасында эмес, Өзбекстандын Фергана областына караштуу Чоң Кара айылында турган экен булчу. Ошол биздин ошол Чоң Кара айылы, биздин Баткендин да Чоң Кара айылы бар да. Ошол жерде экөө чектеш турат, Өзбекстан менен Кыргызстан. Ошол жерден бул Өзбекстандын гражданин үйүнө кирип барат экен да, суу коюп жүргөн жерине кирип барган экен. Ошо сүрөт боюнча биз аныктап, баягы ички иштер органдары менен биргеликте, Баткен район ички иштер бөлүмү менен биргеликте барып, ушул информация боюнча барып, ошол жерден таптык. Барып өзүнөн суроо бергенибизде, ошол киши айтып атат: «Менин огородумда суу коюп жүрсөм, жүргөн экен, балдарга зыян кылбасын деп мен байлап, айыл башчыга, айыл башчысы Акимжан Алижанович деген бар экен, ошол да жакшы кызматтарды кылып жардам берди. Ошо чогуу барды, биз менен чогуу барып, ошол жерден бизге кайтарып беришти буну». Жүгүрүп атам, бул куйругун көтөрүп алып кете бер энди. Шишип атпайбы? Бул азыр воздух набрать этип атат. Асыкпайбы? Жок, качат да. Гидравлика. Орозо кармаган. Ана, эмип кетет эми, эмип кетет.